Бул арашан банан точно. Эй, ама кандай араша эмес, карабайсың, кулакты эки карыштан да узун болот го. Эй, көрдүңбү муну? Уругу кайсы, уругу франкелби? Жок, франкел эмес. Франкел менен мунун атасы экөө бөлө болгон экен, бир тууган, карын бөлө. Мунун атасы Монолит, Монолиттин атасы Санарип, Санариптин атасы Транзит, Транзиттин атасы Каназит. Мунун башы барып, алтынчы атасы барып туруп, тээ Кокондун убагында Шералхан деген болгон го, ошонун койлоруна барып такалат мунукучу. Негизи бул тээки Монголия жактан ооп келген дейт мунун тээ ата бабасы. Ошо Чыңгыз хандын койлорунан, кочкорунан чыккан дейт да. Аты Жетимбай. Неге Жетимбай болуп калган дебейсиңби? Бул төрөлгөндө атасы мунун кулагын көрүп, че-то бул башка кочкордон окшойт деп, апасынан күмөн санап, анан ажырашып, башка бир арашан ургачы койго үйлөнүп алган дейт. Апасы болсо башка эле бир карапайым, колунда жок, мындай эле сарайда жашаган бир кулагы кыска кочкорго турмушка чыгып кетиптир. Анан бул жалгыз калып, атын анан Жетимбай болуп калган. Баасы канча анан? 5 миллион доллар. Эмне дейт? Эмнеге, бунун эркек ургачыбы? 2:1. 2:1 эмне? Эме да, 2:1 деген тиги голубой деп коет. Ой, көйдөргө, көйдөргө. Төрөп дагы берет, тиги туудурат дагы былай.